Килем борбору. 80% арзандатуу. Биз онлайн продажаны баштадык. 2026-жылга чыккан мода белек бар, бети менен кийилген үч кардарга. Быйыл аябай мода болду акыркы бир жылда. Бамбук сыяктуу аябай жумшак килемдер, бирин 15ке алса, экинчисин 3000 сомго алат. Жаңы варианттар. Туугандар, бүгүн кайрадан килем заводко келдик. Билесиздер, 1000 квадрат аянтта турган килем борбор, бул Оштогу Пекин соода борборунун ичиндеги супер акция, 80% килем борбору. Бул жерде акция дагы да болсо жаңыланып жатат, уланып жатат. Мына бул жерде караңыздар, 80%га чейин, аты айтып тургандай, бул жерде акция дайым жүрүп турат. Азыр ушу акциянын маалыматтарын кеңири сиздерге беребиз. Бул жерге келип маалымат берүүнү биз ар айда адатка айландырдык. Мына Акылтайды тааныйсыздар. Азыр ушу Оштогу килем саткан эң мындай жандуу бизнесмендердин бири болду да. Иштерде ийгилик болсун. Рахмат. Береке болсун. Аябай жакшы жол менен элге бир жагымдуу кылып сатып атасыңар. Биз мына тартып видеону, анан продукцияңарды элге сунуштап атабыз, жакшы пикирлерди угуп атабыз. Рахмат. Аллага шүгүр. Акция кандай болуп атат эми? Башында ошо акция тууралуу маалыматты берели. Биринчиден, куш келипсиздер. Экинчиден, биз дагы эки шаг алдыга жылдык. Дагы да арзан ала баштадык, дагы да көбүрөөк алганыбыз үчүн арзан бере баштады, дагы да арзан сата баштадык. Кечегиде мен көп заводдорду кыдырып келдим, Стамбулга барып башкача идеялар пайда болду. Эми килемди дагы да арзан сата баштадык, 80% арзандатуу. 1500 килемди даярдадык, ушул айтылган размерлерге гана 1500, 80% арзандатуу. Экөөнү, биринчисин толук баада алыңыз, экинчисин 80% арзандатуу. О, мурдагыдай. Ал эми жаңы келген килемдерге 60% арзандатуу экинчисине. Биринчисин толук баада алыңыз, экинчисин 60% арзандатуу. Эгерде бирди эле алсаңыз, 25%, экинчисине 35%, экөөнө биригип 60. Мында дагы 80%, эгер бирди эле алсаңыз, 30% арзандатуу, экинчиси 50%. Эми биз онлайн продажаны баштадык. Телефондон сүрөттөрүн жөнөтөбүз, бааларын айтабыз, жөнөтөбүз, жеткиребиз, баарын кылабыз. Бул жер эми килем борбор, мындайча айтканда, килем завод. Анткени килем завод дегенибиз 1000 чарчы метр аянтта турат, склады да аябай чоң. Анан бул жерде сиздер айткандай метражный килемдер да бар, сиздер айткандай размерде кыркып, чекелерин тигип да берет да. Килемдин аябай түрү көп, Туркиядан келген, анан Ирандан өзү барып заводдон алып келген килемдер. Ушул эле акциянын шарттары менен бөлүп төлөө, пайызсыз. Акцияда каласыз, пайызсыз дагы бөлүп төлөйсүз. Выбор да көп болот, простой килемден баштап элитный килемдерге чейин бар. Дареги Оштогу Пекин соода борбору Келечек базарынын эле ылдый жагында жайгашкан. Ылдый жагы, билесиздер, ЦУМ. Ушу Пекин соода борборуна алдында унаа коюучу жай бар. Унааны коюп туруп, чоң эшиктен түз эле кирип, оң тарапка төргө чейин келсеңиздер, бул жерде өзү килем саткан бир эле ушул килем завод бар. Килемди жайып койгон до конца төргө чейин. Акылтай өзү жигиттери менен ушул жерде күтүп алат сиздерди. Азыр бул жакта мына түрлөрүн көрсөтүп берели. Демек, акция башталды. Бул жерде эки түр бар. Жаңы келген килемдерге, жаңы поставка, жаңы коллекция деп коебуз, аларга 60% скидка. Ал эми мурда келген килемдерге, жаңы поставкадан мурда келген килемдерге 80% скидка жүрөт. Кандай килемдер бар? Бул элитный килемдерден баштап жөнөкөй килемдерге чейин дедик го. Булар иранский вискоза, 3 600 000, Ирандын эң күчтүү килемдери. Килем ар кандай размерлери, дорожкаларынан бери бар. Иран вискоза. Буларга акция барбы, жокпу? Үч нерсебизге акциябыз жок. Иранский вискозаларга, шалча сыяктуу килемдерибизге, булар шалча Шалча дегенде сыяктуу. мынау да, жаңы модный килемдерге. Ооба, модный Мынандай. килемдерге. Анан түшүнүп алыңыздар. Ирандын экинчи сорту бар. Бул бир аз бюджетный вариант, эл көтөрө ала турган баада чыгарттырып келгенбиз. Буларга акция бар. Экөөнө биригип 60%га кетет. Экөөнө биригип. Ооба. Жакшы. Ирандын экинчи сортуна дагы 60% скидка бар экен да, демек. Ооба. Туурабы? Бул жакта кайсы размерлер бар азыр? Бул жерде бунун баары 3гэ 5тер. 3гэ 5. Под Иран деп коет. Иранды Под Иран, турап чыгарган, бирок жакшы окшоштурган. Бул Турция чыгарат. Туркия чыгарат. Под Иран. Под Иран. Мынакей. 2026-жылга чыккан мода. 2026га чыккан ушулар, э? Декабрдын аягында келди, 2026га уже жаңыдан сатылып атат. Жаңыдан сатылып атат. Эң сонун. Эми килем алыш керек болсо эле, ушул жерде эске тута бересиздер. Биз дайым ушу ар айда, жок дегенде 2 айда бир келип, тартып, акция боюнча жаңы маалыматтарды берип, жаңы коллекцияларды, жаңы килемдерди көрсөтүүнү адатка айландырдык. Көптөн бери мамиле кылып атабыз. Жакшы тейлейт ушу келген кардарларны. Анан ар күнү иштейт, эртең менен ачылат, торговый центр жабылганга чейин иштейт. Анан эртең менен эрте келген үч кардарга белек бар, э? Белек бар. Же жол киресин төлөйбүз, же обедин, бензин куюп беребиз, же соляркасын куюп беребиз, ушундай бир нерсе кылабыз эртең менен келген үч кардарга. Эртең менен келиш керек, ошон үчүн келе бересиздер. Акциянын үч шарты бар, жанагы эле жөнөкөй шарттар, бирок ал аябай эффективный болот. Биринчиси, точный размерди өлчөп келиш керек. Размерди өлчөбөй келсе, тейлөө жакшы болбойт, акция кылбайбыз. Экинчиси, комнаталарды видеого, фотого тартып келсе, биз жакшы кеңеш беребиз. Үчүнчүсү, чечүүчү кишилер чогуу келиш керек. Жетелешип чогуу келгени жакшы. Ошол Ушул учурда жерде акция болот. Кийин айныбай бир жерде чечкен жакшы. Ооба. Чечүүчү кишилер. Анан бул жерде широкий ассортимент, туугандар. Бир эле размерден миңдеген килемдер бар да, миңдеген. Жалпы бул жерде 5000 килемге акция жүрүп атат. 1500 бул эме, 60%га. Ооба. 80%га. 80%. Ал эми 3500 килемге 60%га жүрүп атат. Туура. Мына, көрдүңүздөр, э, ар түрдүү формадагы килемдер бар. Мисалы, мыналар шалча. Бул быйыл аябай мода болду акыркы бир жылда. Буларга акция жүрбөйт. Ирандын вискозасына акция жүрбөйт, туугандар. Бул өзүнүн баасында ала бересиздер. Албетте, эми скидка кылып берет. 5000 даана килемге супер акция, 1500ү 80% арзандатуу, 3500 даанасы жаңы келген килемдер, 60% арзандатуу. Аз убакыттын ичинде өтө көп килемди көрсөтөбүз. Кардар 10 минуттанын ичинде алам, албайм, жагат, жакпайт, 10 минутада билет. Мынандай овальный килемдер да бар, караңыздар. Овальный килем десеңиздер, узун туурасы канча десеңиздер, биякта бар. Төрдө дагы тизилип турат, жыйылып, а биринин үстүндө бири. Хайтек килемдер бар. Бүт ушу гүлдүү десеңиздер, гүлдүү, баардыгы бар да. Мисалы, мыналар тоголок экен, а? Канчага канча ушул, мисалы? Бул 2ге 2 килемдер. 2ге 2, 2,5, 2,5, ушундай болуп кетет экен, а? 3гө 3. Бул жерде могул 1,5 метрлик дорожкалар. Дорожкалар. 200дөн ашык түрү бар, 200дөн. Дорожканын? Андан узундагылар, булар 2,5 метрликтин түрлөрү. Мындан бир 50дөн ашык түрү бар. 3гө 4түн бири 200дөн ашык түрү бар. 3гө 4түн. Бул шалча сыяктуулар, бул жанагы Сатурн деген килемибиз. Мына хайтек. Бамбук сыяктуу аябай жумшак килемдер. Мына шалчанын аябай түрү көп экен, а, мында. Любой шикарный ремонттор менен сонун Жакшы жарашат отурат. булар. Азыркы жаңы дизайнерский ремонтторго, квартираларга, жер үйлөргө ушул килемдер. Ох, мына да сонун экен, а? Мультифруктовый килем. Баары жакшы отурат, туугандар. Биз телефон номеруну жазып койдук. Анан мен өзгөчө суранып айтам, келиңиздер, ушул килем борбордун, тагыраагы килем заводдун Инстаграм аккаунтуна катталыңыздар. Сөзсүз түрдө азыр ачып туруп, Инстаграмдан подписацияны басып, катталып коюңуздар. Булар жаңы видеолорду ар бир килемге, ар бир размерге, ар бир түрүнө видеолорду улам чыгарып, бааларын жазып турат. Ошого карап, аккаунттан эле сиздер заказ берип турсаңыздар болот. Онлайн продажаны баштадык. Кыргызстандын жети областына, 41 районуна, айылдарга, баарына сатабыз. Инстаграмдан эле сүрөт, видеолорду көрсөңүздөр болот. Жөнөтөбүз. Өзү келген жакшы, келип кармап көрүп, өз көзү менен көрүп алган жакшы. Эгер мүмкүнчүлүк жок болгондо, анан кийин онлайнга өтүш керек. Бул жерде 3,5, 5тер, 3,5, 5тин 150дөн ашык түрү бар. Бир. Бул жерде жаңылары, жанагы 60% арзандатуу дегендер. 60% арзандатуучуларга, э. Лазерный обрезка менен, оверлогу жок. Мынакей, мына кулпура деген, э, жакшы. Ох, мына сонун килемдер. Мынау да 3,5, яркий 5. Свет жакшы экен. 3гө 3,5 дегенден. 3гө Бул 3,5. жерде бир 90 даана бар. 90 даана, о. 90 даана. Бир размерде. Муну 10 минутада көрсөтүп коебуз, мисалы үчүн, мындай болупчу. Шарт шарт эле барактап. Эгерде 1,20лык дорожка десе, бул эки катарды көрсөтөбүз. Кайсы килемди алса, ошого под цвет, ошонун гүлүндөй дорожка чыгат, а? Тандап беребиз. Тандап бересиз. 1,5дыктар. Бул жерде килем фабрикабыз дагы деле иштеп атат. Каалаган өлчөмдө кыркып, тигип, жасап беребиз. Мыналар бүт ушу эме, метражный килемдер. Простой паластын баасында десе, мындай килемдерден сунуштайбыз. Анан калыңдыгына жараша баасы болуп кете берет. Эң чоң размер канча? 5ке 7, 5ке 8 деген бар. 5ке 7, 5ке 8. А метражный килемдердин туурасы эң чоңу канча болот? Метражный килемдердики 5 метрге чейин бар. 5 метрге чейин бар. Бул бөлүм 3ке 5 супер акция бөлүмү, экөөнө биригип 80% арзандатуу. Бул жерде мурунку килемдер азайып кетип, азыр жанагы жаңы килемдерден кошуп койдук, бул жакта кызыктуу болсун депчи. Булар кечээ эле новинкада болчу, эми бул жака супер акцияга кошуп салдык. О, жакшы, сонун. Мисалы үчүн, мынанын бирөөнүн баасын айтып коелу. Эң жукасы, эң арзаны башта 15 000 сом болчу, азыр бирин 15ке алса, экинчисин 3000 сомго алат. Ух ты! Ошондой. Өтө сонун болот экен да. Биринчисин аласыз, экинчисин 80% скидка менен аласыз. Бул жерде калың, жукасы, арзаны, кымбаты, жумшагы, катуурагы, ар кандай түрлөрү бар. Бул жерде 3,5га 6нын түрлөрү, 100 вариант турат бул жерде. Экөөнө биригип 60% новинкалар. Ичкериде эми 80% арзандатуу дегендер бар, 100 килем бар. Ушул жерде мына иран копиялар бар. Иран копия, бул эме, турецкий под Иран. Под Иран. Уже килем тарта берип, мен да түшүнүп калдым. Булар мына 2026га келген жаңы варианттар. Буларды баасы дагы арзандады. Биз дагы азыраак арзаныраак алдык, көбүрөөк алганда дагы арзаныраак берип баштады. Кудай буюрса, сонун, аябай жакшы. Кечке көрүп бүтө албайсыздар. Широкий ассортимент, туугандар, широкий ассортимент. Көрдүңүздөр, аябай килем көп. Мен Акылтайга ушул жерде мына сиздердин көзүңүздөрчө дагы бир сунуш берип коеюн. Мына көп жерлерде мечит, медреселер салынып атат. Сага, Акылтай досум, сунуш: ушу мечитке килем салгандар дагы килемди каяктан алабыз деп көп сурашат экен, жакшы килемдерди. Сен эми заводко, Түркияга барып жүрөсүң, Иранга барып жүрөсүң. Ушул жакты да бир изучать этип туруп, мечитке ылайыктуу эң жакшы килемдерди алып келип койсоң же болбосо заказ алсаң, жакшы болот эле. Заказыбыз бар. Азыр деле образец сүрөттөрүн жөнөтөбүз. Сапатына жараша Өзбекстандан келет, Турциядан келет. Анан Ирандын акчасы эми кымбат болот, Иран көп деле сала беришпейт. Турциянын эң кымбатыраак болсо, Турцияныкы жакшыраак. Болду. Кимде ким мечит бүтүрүп, килем салам деп турган болсо, анда Акылтай менен байланышсаңыздар болот. Түркиядан келген, Түркиянын баягы мечитке ылайыктуу килемдерин таап берет, кааласаңыздар салып берет да. Бияк эми складыңар, а муну деле бир көрсөтүп коелу. 2 метрлик метраждар. Бул супер акция, 80% арзандатуу. Зданиябыз простой, магазинибиз дагы простой, виртинага көп акча жумшабадык, килемдин баасы арзандаш үчүн. 1000 даана килем, 3ке 4. Булар супер акция, 80% арзандатуу. Бирди аласыз, экинчиси 80% арзандатуу. Мисалы үчүн, бул килемибиз 18 000 сом болчу, эми экинчиси 3600 сом болот. Мынакей, туугандар, көрдүңүздөрбү? Сонунбу? Байланышка чыгасыздар. Өткөндө келгенде бир аз азыраак эле, азыр дагы көбөйүп кетиптир, а килем ай. Килемди. Уттуруп фура фура келип атат окшойт, а биринин артынан бири. Чоң заводдор менен иштеген ишкерлер ушундай да, ассортиментти көп алып келет, товарды көп заказ кылат, ассортимент көп болот, анан акциялар да көп болот да. Ошон үчүн бул нерсени пайдаланып калыш керек. Ооба, 3ке 4, 3,5га 5, 3,5га 6, 4кө 5. Эмне үчүн чоң квадратты ээлеп жатабыз? Кардардын көп убактысын албаш үчүн келгенге 10 мүнөттө көрсөтүп салабыз. 10 мүнөттө көрсөтүп жетишет. 3кө 6нын жаңы варианты, 3кө 6нын супер акция, 80% арзандатуу, 4кө 5тин супер акция, арзандатуу. Мына биз беш эле килемди сунуштабадык, 5000 даана килемди сунуштадык, 1500ү супер акция. Бул супер акциянын 4кө 5и. Бул жерде жалаң 4кө 5тер. Эң арзан, эң жукасы бул 13 000 сом болчу, экинчиси эми 2600 сом, 4кө 5ке болгон баа. Сонун. Убадабызга турабыз, айтылган рекламада эмне сөздөр болсо, баарын аткарабыз. Болду, сонун. Эми мен мына сиздердин көзүңүздөрчө бир Акылтайдан суранайын деп атам жыл башында, себеби январь айы туурабы. 2026-жылды бир кайрымдуулук менен баштасак деген дагы бир жакшы ниет болуп атат. Мен бул сөздү буга чейин Акылтайга айтпадым эле. Акылтай, менде көп мындай муктаж үй бүлөлөрдүн дагы данныйлары, тизмелери бар, өтө жакыр жашаган, баягы жыгач полдо эмес, керек болсо ушу стяжкада жашагандар бар, килемге муктаж үй бүлөлөр бар. Ошондой үй бүлөлөрдөн бир үчөөнү тапсак, бир 3кө 4пү, 3кө 3пү, ушундай бир өзүңдүн бир остатокто барларданбы, бир килем чыгарып берсең, мен данныйларны берейин. Аларды бияка жөнөтөйүн, ушуларга бир жыл башында бир кайрымдуулук кылып койсоң. Макул, үч кардарга үч килемди белек кылалы. Тез кабардын кайрылуусунун негизинде размерин өлчөп, алар дагы шарттарды аткарсын. Размерди өлчөп, ошол жерде кыскача видео тартса, биз дагы жараштуу килем тандашып беребиз, биз салып жөнөтүп беребиз. Тез кабар ошол үч кардарга телефонун же адресин мага WhatsAppтан жөнөтсө, мен жөнөтүп берем. Беребиз, кудай буюрса. Алар ушу жаңы килемдүү болуп калат. Анан ушу Акылтайга, анын соодасына, үй бүлөсүнө, жалпы жамаатына бир жакшы дуба кылып коесуздар. Ушундай кайрымдуулук жумушту дагы жыл башында жасап коелу, туурабы? Макул. Саткан товарынын, тапкан пайдасынын бир зекети, үшүрү болуп калсын, иншалла. Анда ийгилик. Рахмат чоң. Соодаңа береке. Туугандар, мен дагы бир жолу аягында суранып коеюн. Биз Инстаграм аккаунтун белгилеп койдук. Ушул килем заводдун супер акция 80% килем борборунун Инстаграм аккаунтуна сөзсүз түрдө катталып коюңуздар, башкаларга да айтыңыздар, алар да катталып койсун. Инстаграм аккаунтун бир активдештирели дагы, көтөрөлү. Булар тез тез ушу видеолорду чыгарып турат, ошол жактан эле анан заказ бере бересиздер. Бирок телефон номурун сөзсүз түрдө «Акылтай килем борбор» деп сактап алыңыздар. Аманчылыкта көрүшөлү, биз дайым кызматыңызардабыз, бар болуңуздар.